земли Эдома и стал малодушествовать народ на пути. Эдом жерин айланып өтүш үчүн алар Ор тоосунан Кызыл деңизге карай кеткен жол менен жөнөштү. Жолдо элдин чыдамы кете баштады. И говорил народ против Бога и против Моисея: «Зачем вывели вы нас из Египта, чтобы умереть в пустыне? Ибо здесь нет ни хлеба, ни воды, и душе нашей опротивила эта негодная пища». Алар Кудайга каршы, Мусага каршы мындай деп алышты: бизди Мисир жеринен чөлдө өлсүн деп алып чыктыңар беле. Анткени бул жерде нан да, суу да жок. Бул жарыбаган тамак көңүлүбүзгө тийди. И послал Господь на народ ядовитых змеев, которые жалили народ, и умерло множество народа из Израилевых. Ошондо Теңир элге уулу жыландарды жиберди. Алар Исраил уулдарын чагышты. Ошондо алардын бир тобу өлдү. И пришел народ к Моисею и сказал: «Согрешили мы, что говорили против Господа и против тебя. Помолись Господу, чтобы он удалил от нас змеев». И помолился Моисей о народе. Анан эл Мусага келип мындай деди: биз Теңирге жана сага каршы сүйлөп күнөөгө баттык. Теңирге сыйынчы, ал жыландарды жоготсун. Ошондо Муса эл үчүн сыйынды. И сказал Господь Моисею: «Сделай себе змея и выставь его на знамя, и ужаленный, взглянув на него, останется жив». Теңир Мусага мындай деди: жезден жылан жасап, шыргыйга кадап кой. Жылан чаккан киши аны бир караса эле тирүү калат. И сделал Моисей медного змея и выставил его на знамя. И когда змей ужалил человека, он, взглянув на медного змея, оставался жив. Муса жезден жылан жасап, шыргыйга кадап койду. Жылан чаккан киши жез жыланды карап, тирүү калып жатты. В духовной жизни, если вы понимаете принцип веры, тогда ваша жизнь удивительно меняется. Руханий жашоодо эгерде сиз Кудайдын принцибин билсеңиздер, анда сиздин руханий жашооңуздар алмашат, өзгөрөт. Большинство людей стараются поменять свои обстоятельства. Көп адамдар өздөрүнүн жагдайын өзгөрткөнгө аракет кылат. Но дело в том, что у нас нет силы, чтобы мы поменяли наши обстоятельства. Бирок бизде өз күчүбүз жетишпейт, өзүбүздүн жагдайды алмаштырганга, өзгөрткөнгө. Библия нам говорит, что если мы только поменяем нашу душу, Китепте айтып жатат, эгерде биз өзүбүздүн жан дүйнөбүздү гана алмаштырсак, тогда поменяет обстоятельства, это Господь Бог поменяет. өзгөртсөк, анда биздин жагдайыбыздагы Теңир өзгөртөт. Наш основатель миссии, пастор Пак, он однажды заболел именно язва желудка. Пастор Оксупак бир учурда анын ашказаны язва оорусу менен ооруду. Он в течение 3 месяцев он похудел 7 килограмм. Ал 3 айдын ичинде 7 килограммга арыктады. Потому что сколько не жуешь, именно жвачкой, даже 100 раз жует, все равно идет понос. Анткени канчалык сен чайнап жутпагын, аны жегенден кийин кардан кусат. Эта диарея не заканчивается, поэтому он сильно похудел. Бул ошол оору бүтпөгөндүгүнө байланыштуу ал абдан арыктап кетти. Поэтому помолился Господу, чтобы Бог исцелил его. Ошондуктан ал Теңирге сыйынды, аны айыктырыш үчүн. Тогда Бог якобы по ушам говорит, слово одно напомнил в его сердце. Ошондо анын жүрөгүнө бир сөз эстеди, бир сөздү. Это Евангелие от Марка, 11 глава, 24 стих. Бул сөз Марк жазуусунда жазылган. 11 Потому бөлүм. говорю вам, все, чего не будете просить в молитве, верите, что получите, и будет вам. Марк 11 бөлүм 24 ырсап. Ошондуктан силерге айтып коеюн, Кудайдан эмнени сурасаңар да аларыңарга ишенгиле. Что? Если я верю, что я уже получил о том, что я просил, тогда будет так. Бул эмне дейт? Мен эгерде сурасам мага берилет деп жатабы? Я просил, чтобы Бог меня исцелил. Мен сурадым, Кудай мени айыктырсын деп. Если я верю, что Бог уже меня исцелил, Эгерде мен ишенсем, Кудай мени айыктырып койду деп. тогда Божье Слово обещает, что будет так. Анда Кудайдын сөзү ушундай болот деп убада берип жатат. Он принял это слово. Ал ошол сөздү кабыл алды. Аминь, я верю в это слово. Аминь, мен бул сөзгө ишенем. Я уже исцелен. Мен айыктым. Я здоров. Мен деним сак. Потом уже во время завтрака, Анан эртең мененки тамак учурунда как стол накрыл, его жена накрыла. анын жубайы тамактарды даярдады.
для него приготовила это, да, кашу, маленькую чашку кашу, и это немножко анчоуска, рыбка. Жана ал үчүн кичине бир каша жасап жана анчоус койду. Но в душе пастора колебание начинается. Бирок пастордун жүрөгүндө шекченүү башталды. Это каша, это для здорового человека еда или для больного человека еда? Бул каша дени сак адам үчүнбү же ооруган адам үчүнбү? Для больного, да? Ооруп жаткан адам үчүн. Он же здоров. Ал болсо дени сакта. Он же тут, он должен кушать уже полную порцию риса, потом суп, чай, все надо кушать. Ал баардык ошо коюлган тамактарды толугу менен бир кеседен жеш керек. Но в больнице доктор, да, предупредил ему. Бирок дарыканада ага алдын ала айтты. Пастор, ваш желудок как мокрая бумага. Пастор, сиздин ашказаныңыз суу кагаздай. Вы как мокрую бумагу тронут, тогда лопнет, да? Суу болуп калган кагазды эгерде кармаса, анда ал эрип калат. Так же вы немножко соленый острый кушаете, тогда ваш желудок лопнет. В течение 24 часа вы умрете. Жарылат. Эгерде сиз ачуу кандайдыр бир оор тамак жесеңиз, анда сиздин ашказаныңызда жарылып кетиши мүмкүн. Ни в коем случае нельзя такие вещи кушать. Ошондуктан мындай тамактарды эч жегенге болбойт. Поэтому в душе идет конфликт. Ошондуктан алышуу башталды. Надо ли кушать или не надо кушать? Жеш керекпи же жештин кереги жокпу? Если я не ем, Эгерде мен жебесем, значит я не верю, что я здоров. анда мен дени сак экенимге ишенбейм. Но если я буду кушать, Эгерде мен жеп баштасам, кажется, что желудок лопнет, я умру. ашказан жарылып мен өлө тургандай, Есть среди вас кто хочет умереть? сиздердин араңыздарда ким өлүүнү каалаган адам барбы? Да, никто не хочет умереть. Эч ким өлгүсү келбейт. Он тоже не хочет умереть. Ал дагы өлгүсү келген эмес. Поэтому колебание идет. Ошондуктан шекченүү болгон. Если я верю в это слово, Эгерде мен бул сөзгө ишенсем, я должен кушать. анда мен жешим керек. Но что интересно, если, да, он так просил у Бога, Бирок эмне кызыктуу, ал мындай деп Кудайдан суранган. Господи, живот болит. Теңир менин ичим ооруп жатат. Если перестанет болеть, тогда я верю, что я исцелен. Эгерде ооруганы токтосо, анда мен айыкканыма ишенем. Бог что говорит? Кудай эмне деп жатат? Нет. Жок. Пока живот болит, Ичиң ооруп жатса, но ты сначала веруешь, что ты уже здоров. сен биринчи дени сак экендигиңе ишен. Тогда по твоей вере будет так. Анан сенин ишениң негизинде ошондой болот. А сначала поменять обстоятельства, Биринчи жагдайды алмаштырыш керек. потом верить в Бога. Анан Кудайга ишениш керек. Это не трудно. Бул кыйын эмес. Но пока обстоятельства не менялось, Бирок жагдай өзгөрбөгөндүгүнө байланыштуу, живот болит. ичи ооруп жатат. Но Библия говорит, Бирок китеп айтып ты жатат, уже здоров. сенин денең сак деп. Колебание идет. Шекченүү болуп жатат. Он принял решение. Ал чечим чыгарды. Я же пастор. Мен пастормун да. Я же людям говорю, что они верили в Бога. Мен адамдарга айтам, алар Кудайга ишенгиле деп. Если я сам не верю в Бога, как я могу говорить людям, чтобы они верили в Бога? Эгерде мен өзүм Кудайга ишенбесем, мен аларга кантип айта алам Кудайга ишенгиле деп. Даже если бы я умру, Эгерде мен өлүп калсам да, я буду верить в Бога. мен Кудайга ишенем. Я здоров. Менин деним сак. Он полную порцию взял, Ал толук ошол порцияны алды, начал кушать. нан жеп баштады. Кимчи кушал, Кимчи жеди, соленый салат кушал, жана туздалган салат и жеди, соленый суп кушал. туздалган тузу бар Жена его смотрела на него шорпо ичти. такими глазами. Жубайы мындай карап, Ты что, с ума сошел? сенин акылыңда Это нельзя тебе кушать. Буну эмне жеп жатасың? Но она ничего не могла говорить. Ал бирок эч нерсе айта алган Он эмес. все полную порцию Ал кушал. баардык толугу менен порция жеди, Живот болит. ичи ооруп баштады. Извините, сразу в туалет пошел, Кечириңиздер, ал ошол замат эле диарея выходит. дарыканага барды жана Очень ичи ооруп больно. баштады. Абдан ооруп жатат. И рядом никого нету. Жана жанында эч ким жок. Но кто-то внутри говорит, Бирок кимдир бирөө ичинде айтып жатат. Шайтан. Шайтан. ты умрешь, Сен өлөсүң. ты дурак. Сен акылсызсың. Врач тебе сказал, нельзя кушать. Сага дарыгер жебе деп айтпадыбы? Ты ненормальный. Сен акылысыңды айнадың. Вот смотри, теперь ты умрешь. Кара эми сен өлөсүң. Вот так слышно. Ушинтип угулуп жатат ойлор. А почему живот болит? Эмне үчүн ичим ооруп жатат? Может быть, я не здоров? Балки менин деним сак эмес. Колебание идет. Ушинтип шекшенүү башталып. Подожди. Күтүп тур. Надо проверить Библию. И китепти текшериш керек. Он там Библию открыл. Ал и китепти ачты. Смотрели Евангелие от Марка 11 глава 24. Марк жазуусунун 11 бөлүмүндө 24 сапта карады. Чего-нибудь просите в молитве, верите, что получите, будет вам написано. Кудайдан эмнени сурасаңар да, аларыңарга ишенгиле, ошондо силерге берилет. Если я верю в это слово, Эгерде мен ушул сөзгө ишенсем, я ем соленую пищу. туздалган тамактарды мен жесем, Если я умру, эгерден өлүп калсам, получается это слово амман. бул сөз анда жалган болот. Это слово амман или
истина. Бул сөз жалган бу же чындык ба? Это не истина. Бул чындык да. Бог не обманывай меня. Кудай мени алдабайт. Если Бог сказал так, Эгерде Кудай ушундай деп значит айтса, это истина. анда бул ушундай Я чындык. верю. Мен ишенем. Я здоров. Менин деним сак. Сатана что говорит? Шайтан эмне деп жатат? Если ты здоров, почему живот болит? Сен эгерде дениң сак болсо анда эмне үчүн ооруп жатат? Если ты здоров, почему диарея идет? Эгерде сен дениң сак болсоң анда эмне үчүн диарея болуп жатат? Да, живот болит, Ооба ичи ооруп жатат. но это обстоятельства. Бирок бул жөн гана жагдай. Но я верю в слово. Бирок мен Кудайдын сөзүнө ишенем. Живот болит, Ичим ооруп жатат, но я здоров. бирок мен дени сакмын. Он душу принял так. Ол ушундай жөндөөнү кабыл алды. На обед тоже полную порцию кушал. Ал түшкү тамакта дагы баардык толук порцияны жеди. Опять диарея идет. Кайрадан ичи өтүп жатат. Сатана еще раз говорит. Кайрадан шайтан дагы бир жооп Ты жатат. видишь, Сен көрүп ты жатасыңбы? ненормальный. Сен акылсызсың. Уже 2 раза. Экинчи жолу болуп Если жатат. ты здоров, Эгерде сенин дениң сак почему болсо, диарея не эмне останавливается? үчүн сен ичиң өткөндө токтогон жок? Ты умрешь. Сен өлөсүң. Нет, Жок. Бог не обманывает. Кудай алдабайт. Я здоров. Менин деним сак. Слово Бога истина. Кудайдын сөзү чындык. Он дальше на ужин кушал. Ал кечки тамакта дагы жеди. На ужин его пригласил на шведский стол. Кечки тамактанууда аны швед столуна Он дагы перед едой чакырышты. подумал. Ал тамак жердин алдында ойлонду. Живот болит, поэтому немного я буду только кашу кушать. Ичим ооруп жатат, ошондон мен кичине гана каша жейм. Потом мысль пришла. Анан ой келди. Нет, подожди, я здоров. Күтүп тур, мен дени Нет, сакмын да. надо хорошо кушать. Жакшы тамактаныш керек. 7 тарелок. 7 тарелка Все кушал. баардыгын жеди. Ну, если- Абдан тойду. Уже в тот день диарея уже не стала. Ошол күнү анда ичи өткөн жок, диарея болгон жок. Когда следующим утром проснулся, Кийинки күнү эртең менен турганда, он ощущал себе, что его желудок совершенно исцелился. ал так биле алды, анын ашказаны толугу менен айыккандыгын. С того момента до сих пор он все хорошо кушает. Ошол учурдан баштап азыркыга чейин ал баардыгын жакшы жейт. Арбуз, Дарбыз, молоко, сүт, все, что раньше плохо переварится, мунун баардыгы мурун жакшы жей албаган. стал гораздо здоровее. Бул дагы дени сагыраак болду. Потому что Божье Слово, оно истина. Анткени Кудайдын сөзү бул чындык. Аминь. Аминь. Мы посмотрим Исход 3 глава, 3 стих. Чыгыш 3-бөлүм 3-урсап. Моисей сказал: пойду и посмотрю на сие великое явление, от чего куст не сгорает. Эмне үчүн бадал күйүп кетпейт? Барып бул укмуштуу, кубулушту көрүп келейинчи, деди ал. Господь увидел, что он идет смотреть, и воззвал к нему Бог из среды куста и сказал: Моисей, Моисей. Он сказал: вот я. Теңир анын көргөнү келе жатканын көрүп, бадал ичинен аны Муса, Муса деп чакырды. Ал мен деп жооп берди. И сказал Бог: не подходи сюда, сними обувь твою с ног твоих, ибо место, на котором ты стоишь, есть земля святая. Кудай ага бул жерге жакындаба, бут кийимиңди чеч, анткени сен турган жер ыйык жер. Моисей увидел такое чудо, Муса мындай укмушту керемет көрө алды. что терновый куст горит огнем, Бул жердеги бадал күйүп жаткандыгын, но куст не сгорает. бирок ал күйбөгөндүгүн. Как это так? Бул кандай болушу мүмкүн? На пустыне Чөлдө терновый куст бадал такой сухой. абдан кургак. Я в Израиле когда был, Мен Израил жеринде болгондо, я тоже видел это. мен да булну Вот такой көргөм. тонкий, просто как хрустящий, как бумага. Как абдан кичинекей ичке жана кагаздай ичке. Если зажгешь, Эгерде аны өрттөсөң, мгновенно сгорает. ошол заматта өрттөлөт. Но Моисей увидел чудо, Бирок Муса керемет көрө алды. как огнем горит, Ал от менен күйүп жатат, но куст это не сгорает. бирок ал бадал өрттөнгөн жок. Как это так? Бул кандай болушу мүмкүн? Это против опыта Моисея. Бул Мусанын тажрыйбасынан сырткары болгон. Моисей, где он был до сих пор? Муса буга чейин кайсыл жерде болгон? На пустыне. Чөлдө болгон. Он до 40 лет был в Египте, Ал 40 жашына чейин Египет жеринде болгон, как принц. падыша катары. Он был силен в словах, силах. Ал күчүнөн жана сөзүндө күчтүү болчу. Он хотел спасти свой народ, Ал өзүнүн элин куткаргысы келген, но Бог не действовал. бирок Кудай иштеген эмес. Поэтому он стал убийцей Ошондон ал киши өлтүрүүчү болду. и на пустыню убежал. Киши өлтүрүүчү болуп калып, ал чөлгө качты. 40 лет там прошло. Ал жакта 40 жыл өттү. 40 лет что он видел? 40 жыл ал эмнени көргөн?
черной куст это быстро сгорает. Бадал бат эле өрттөнгөнүн көргөндөй. Это его знание, Бул анын билими, это его опыт. анын тажрыйбасы. Но в тот день Бирок ошол күнү он увидел иначе. ал башканы нерсени Куст көрө не алды. сгорает. Ал бадал өрттөнгөн Как жок. это так? Кандай болушу Поэтому он мүмкүн? хотел посмотреть. Ушунтан ал көргүсү келген. Тогда Бог сказал ему, Анда Кудайга мындай деди: место, на котором ты стоишь, сен турган жер это земля святая. бул ыйык жер. Сними твои обуви. Сенин бут кийимиңди чеч. Все, что в Библии написано, Ыйык китепте жазылган нерсенин бардыгы есть духовное значение. руханий мааниси бар. Да, сними обуви твою. Сенин бут кийимиңди чеч. Что это значит? Бул эмнени билдирет? Да, вот там дороги нету. Ал жакта жол жок. Пока я хожу, Мен бара жатканда туда-обратно, алдыга туда-обратно, алдыга дорога образуется. ал жерде жол Да, пайда болот. обувь это что значит? Бут кийим бул эмнени билдирет? Наш жизненный опыт. Биздин жашообуздун тажрыйбасы. Большинство людей Көп адамдар живут через свой опыт. өзүнүн тажрыйбасынын негизинде жашашат. А раньше этим занимался, хорошо получилось. Мурун мен бул менен алектенгем, жакшы колман келген. От прошлого опыта Мурунку өткөн тажрыйбадан надеяться на будущности. жана алдыда боло турган нерсеге үмүттөнөт. На этот раз уже получится. Бул жолкусуна дагы колман келет. На основании прошлого опыта. Мурунку өткөн тажрыйбанын негизинде Поэтому человек, кто не верит в Бога, ошондуктан Кудайга ишенбеген да, адам через свой опыт живет. өзүнүн тажрыйбасынын негизинде жашайт. А Бог что говорит? Кудай эмне деп жатат? Сними твои обуви. Сенин бут кийимди чеч. Что это значит? Бул эмнени билдирет? Ты оставишь свой опыт. Сен өзүңдүн тажрыйбаңды калтыр. Земля, в которой ты Сен стоишь, турган жай, это святая земля. сен турган жер бул ыйык жер. Это территория Бога. Бул Кудайдын аймагы. Это не такое место, где как твой опыт действует. Бул сенин тажрыйбаң иштеген жер эмес. Это не такое место, где твои знания действуют. Сенин билимиң негизинде иштеген жер эмес. Это святая земля. Бул ыйык жер. Когда вы Израиль посещаете, Качан сиздер Израиль жерине барганда, там есть паспортный контроль ал жерде паспорт контролу бар и security. жана Security. security. Да, они проверяют. Коопсуздук. Алар текшеришет. Ты это из мусульманской страны, Сен мусулман жеринен келдиңби? что-то опасный, Абдан кооптуусуңбу? отказ. Эгерде кооптуу Они болсоң, сразу на месте депортируют. баш тартат жана кайрадан артка жөнөтөт. Или как security есть, да? Эгерде коопсуздук болсо, Проходит. өтсөң, Если что-то ди-ди-ди-ди-ди, ди деп Всё уйдурса, проверяют. анда бардыгын текшерип вообще чыгышат. досмотр прямо. Толугу менен текшерүү Все болот. вещи вытаскивает. Бардык кийимдерди чыгарат. Если чуть подозрительно, Эгерде кандайдыр бир все шекшени болсо, карманы, все, сумки, все они проверяют. бардык чөнтөктөрдү, сумкаларды бардыгын текшерет. Почему? Эмне үчүн? Это здесь святая земля. Бул ыйык жер да. Туда не пропускает то, что противного не пропускает. Ал жакта кандайдыр бир коопсуздуу болгон нерсени өткөрбөйт. Бог что нам говорит? Кудай бизге эмне деп жатат? Это святая земля. Бул ыйык жер. Там человеческие вещи не пропускает. Ал жерде адамдын нерселери өткөрүлбөйт. Это человеческий опыт не пропускает. Адамдын тажрыйбасы өткөрүлбөйт. Сними твои обуви. Сенин бут кийимиңди чеч. Что это значит? Бул эмнени билдирет? Все твои опыты, Сенин бардык тажрыйбаң, все твои понимания сенин бардык түшүнүгүң оставь. калтыр. На этой земле Бул жерде то, что я тебе указываю, мен сага көрсөткөн нерсе, то, что я тебе говорю, мен сага айткан нерсе, это слово Бога есть твой путь. бул Кудайдын сөзү, ушул сенин жолуң. Это слово Бога только есть истина. Ушул Кудайдын сөзү гана чындык. Оставь все. Бардыгын калтыр. Следуй только за моим словом. Бир гана менин сөзүмдүн артынан бар. Моисей снял обуви, Муса бут кийимин чечти, он вошел в территорию Бога. Кудайдын аймагына жерине кирди. После этого Ошондон кийин Бог через Моисея начал действовать. Кудай Муса аркылуу иштей баштады. Для этого нужно было 40 лет на пустыне, он опустошался. Ошол үчүн 40 жыл керек болчу. Ал бардыгын бошотуш үчүн. Он был уверен, Ал абдан тактыр. я принц, Мен падышамын. я самый умный, Мен абдан акылдуумун. все египетские знания, Бардык Египеттеги билимдер, все египетский хороший опыт, бардык жакшы тажрыйба, технология, технологиялар, все я имею. мен бардыгын билем. Я могу спасти мой народ. Мен өз элимди куткара алам. Тогда Бог через Моисея не действовал. Анда Кудай Муса аркылуу иштеген эмес. 40 лет на пустыне его полностью опустошив, 40 жыл бою ал чөлдө бардыгынан бошондо, Бог показал Моисею. Кудайга Мусага көрсөттү. Черновный куст не сгорает. Бадал өрттөнгөн жок.
как не сгорает. күйгөн жок. Эмне Это не үчүн? может быть. Мындай болушу мүмкүн эмес. Впервые он обнаружил. Биринчи жолу көрө алды. Мой опыт неверный. Менин тажрыйбам туура эмес экен. Мое понимание неправильное. Менин түшүнүгүм туура эмес экен. Как до этого я вам рассказал, Буга чейин мен силерге айткандай, врач сказал, доктор айтты. ваш желудок тонкая бумага как. Дарыгер сиздин ашказаныңыз ичке кагаздай, Ваш желудок лопнет. жука кагаздай. Эгерде Вы умрете. кандайдыр бир оор тамак жесеңиз, анда ашказаныңыз жарылат. Но когда он верил в слово Бога, Бирок ал Кудайдын сөзүнө ишенгенде, он умер? ал өлдүбү? Нет. Өлгөн жок. Оказывается, слово Бога правильно. Кудайдын сөзү чындык экен. Тогда наш опыт, Биздин анда тажрыйба, наши знания, биздин билимибиз, до этого кем я был, буга чейин мен ким болгом, оказывается, неправильное. мунун баардыгы туура эмес экен. Когда человек увидит деяния Бога, Качан Кудайдын иштерин көрө алганда, адам, что у этого человека происходит? бул адамдын жүйүндүсүндө эмне болот? Снимает обуви. Бут кийими чечилет, То есть оставить себя, өзүн калтырат, оставить свои мысли. өзүн ойлорун, Человек начинает только верить в Божье Слово. бир гана Кудайдын сөзүнө ишенип баштайт. Аминь. Аминь. Поэтому Господь Бог нашей жизни, что Он делает? Ошондуктан Кудай биздин жашообузда эмне кылат? Сегодня текст числа 21 глава, 4 стих. Бүгүнкү биз окуган жер Сандар 21 бөлүм 4 ырсап. От горы Ор оправилась они путем Черного моря, чтобы миновать землю дома, и стал малодушествовать народ на пути. Эдем жерин айланып өтүш үчүн алар Ор тоосунан Кызыл деңизге карай кеткен жол менен жөнөштү. Жолдо элдин чыдамы кете баштады. Да, представляете, Элестетиңиздер. когда это произошло, вы знаете событие? Бул окуя качан болгонун билесиздерби? После того, как израильский народ вышел из Египта, Израиль Египет жеринен чыккандан кийин почти 40 лет прошло. 40 жыл өткөн болжол менен. Сколько лет? Канча жыл? 40 лет прошло. 40 жыл өткөн. За все это время, Ошол учурдан что они видели? алар эмнени көрүшкөн? Перед глазами Көз алдында Черное море разделились. Кызыл дарыя деңиз бөлүнгөндүгүн. Я такого не вижу никогда. Мен буну эч качан көргөн эмесмин. Как это так? Кандай болушу мүмкүн? Из скалы вода вышла. Ал жердеги тоодон суу чыккан. Как вода из скалы вышла? Бул кандай болушу мүмкүн? С неба манна пришла. Жана асмандан манна түшкөн. Как это с неба пришла? Бул кандай асмандан түшүшү мүмкүн? Да, с тобой огня, с тобой облако. Бул жактан от, бул жактан булут Водили их в путь. аларды жолдогон. Как это так? Кандай болушу мүмкүн? То, что они в Египте никогда не испытывали. Египетте эч качан көрбөгөн нерсе, То, что они в Египте никогда не видели. эч качан сынабаган жана көрүнбөгөн нерсе На протяжении 40 лет 40 жыл ичинде многократно видели. көп жолу кардын көрө Для алышкан. чего? Эмне үчүн? Второзаконие написано, чтобы опустошить их, Аларды бошотуш үчүн. чтобы смирив их, Аларды чтобы они познали, что человек не с одним хлебом живет. аларга түшүндүрүш үчүн алар бир гана нан менен жашабагандыгын. И всяким словом, которое из уста Господи, Господь дает, живет человек. Теңирдин оозунан чыккан бардык сөзүнүн негизинде жашала тургандыгын. В конце концов, Аягында через все это, ушул нерсе аркылуу как бардыгы Моисей снял обуви, Муса бут кийимин чечкендей эле Бог хотел, чтобы израильский народ тоже оставил свой путь. Израиль эли дагы өз жолун калтыргандыгын каалаган. Но, к сожалению, Бирок тилекке каршы сегодня это событие почему произошло? бүгүн бул окуя эмне үчүн болду? Они малодушествовали на пути. Алар жолдон алышкан. Что это значит? Бул эмнени билдирет? Они не хотели туда идти. Алар ал жака барганды каалаган эмес. Они не хотели обойти. Алар өткөндү каалаган эмес. Нельзя, что прямо так идти. Жөн гана түз барганга болбойбу? Зачем нам надо обойти? Эмне үчүн биз айланып өтүшүбүз Ой, керек? я уже устал. Ой, мен чарчадым. Уже надоел. Ай, чыдамым кетти. Сколько можно так жить? Канчага чейин ушинтип жашаш керек? У вас тоже порой бывает такая мысль, да? Сиздерде дагы ушундай ойлор болуп турабы кээ учурда? Сколько можно болеть? Канчага чейин уруш керек? Сколько можно бедно жить? Канчага чейин ушундай кээде жашаганга Сколько болот? можно повторно так жить? Кайрадан эле ушинтип кайталанып жашаганга болот? Нельзя прямо, вот так прямо открывается. Жөн дорога. гана ушинтип түзмө түз жол ачылганга болбойбу? Нельзя прямо сразу как исцелиться. Түзмө түз эле дени сак болгонго болбойбу?
Нельзя прямо сразу вопрос решается. түз эле суроону чечкенге болбойбу. Почему так обойти? Эмне үчүн ушуну айланып өтүш керек? Стали роптать на Бога. Кудайга налый баштады. Что это такое? Бул эмне? Что именно известно? Бул эмне белгилүү? Они оставили путь или нет? Алар өздөрүнүн жолдорун калтырдыбы же калтырган Они жокпу? оставили свой путь или нет? Өздөрүнүн жолун калтырдыбы? Моисей оставил свой путь. Муса өз жолун калтырды. Моисей снял обуви Муса бут кийимин чечти. и вошел в территорию Бога. Жана Кудайдын жерине С того абагына кирди. момента Ошол учурдан баштап Бог через Моисея сильно начал действовать. Кудай Муса аркылуу абдан иштей баштады. Если вы сегодня, Эгерде сиз бүгүн вы хотите, чтобы Бог через вас сильно действовал, сиздер аркылуу Кудай иштегендигин кааласаңыздар, знаете, что вам нужно? сиздерге эмне керек билесиздерби? Вам тоже нужно оставить свой путь. Сиздерге дагы өз жолуңуздарды калтырышыңыздар керек. Исайя 55 глава 7 стих. Ишая 55 бөлүм 7 ырсап. Да оставит нечестивый путь свой, Таза эмес өз жолун калтырсын. беззаконник помысли свои. Стих покажите, если что я говорю. Помысли свои. Мыйзамсыз өз жолдорун калтырсын. И обратиться к Господу, Жана Теңирге кайрылсын. ибо Он помилует его. Анткени Кудай карайым кылат. Аминь. Аминь. Тогда сегодняшнее слово что нам показывает? Анда бүгүнкү сөз бизге эмнени көрсөтүп жатат? 40 лет прошло. 40 жыл өттү. После того, как вышел из Египта, Египет жерден чыккандан кийин 40 лет прошло. 40 жыл өттү. Они изменились? Алар өзгөрүштүбү? Они изменились? Өзгөрүштүбү? А почему не отвечаете? Эмне үчүн жооп бербей жатасыздар? Изменились? Өзгөрүштүбү? Нет. Жок. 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 Да, не изменились. Алар өзгөргөн жок. Так же одинаково. Ошондой эле окшош. Среди вас, кто ходил в церкви 1 год, Сиздердин араңыздарда ким 1 жыл барган болсо кто жыйынга, ходил в церкви 10 лет, 10 жыл барган болсо, кто ходил в церкви 20 лет, ким 20 жыл барган болсо, я хочу спросить. мен сиздерден сурагым келет. Среди вас, кто ходил в церкви больше 20 лет, Сиздердин араңыздарда ким 20 жылдан көп барган? у вас больше никогда не появляется, да, ненависти? Мындан ары сиздерди жек көрүү эч качан пайда болбойт, Больше никогда не появляется, да? Эч качан пайда болбойт, жек көрүү. Больше похотливые мысли никогда не появляется, да? Жана жаман ойлор дагы пайда болбойт, Больше пожелания никогда не появляется, да? Жана кандайдыр бир каалоо дагы пайда болбойт, Появляется? Пайда болобу? Точно? Чын элеби? 20 лет прошло. 20 жыл өттү. Не меняется? Өзгөргөн жокпу? Ладно, если Макул. 30 лет ходит в церкви, Эгерде 30 жыл жыйынга барса, тогда меняется? анда өзгөрөбү? Нет. Жок. Если 40 лет ходит в церкви, Эгерде 40 жыл жыйынга барса, меняется? өзгөрөбү? Нет. Жок. Тогда зачем ходит в церкви? Анда эмне үчүн жыйынга барышат? Тогда зачем? Эмне кереги бар? Вам надо понять. Сиздер түшүнүшүңүздөр керек. Библия говорит, Китеп айтып жатат. израильский народ, Израиль эли, Божий народ, Кудайдын эли, который испытывал Бога в течение 40 лет, Кудайды 40 жыл бою сынаган, они не изменились. бирок алар өзгөргөн эмес. А вы, А сиздер, язычники, бутпарастар, вы сколько они испытывали Бога, у вас такого не было. канчалык Кудай сиздерди сынаганда анда болгон эмес. Вы еще не видели, что Черное море разделилось перед Жана вами. Кызыл деңиз дарыя бөлүнгөндүгүн алдыңыздар да көргөн эмессиздер. Вы еще прямо не попробовали манну с неба. Сиздер асмандан түшкөн мананы жеп көргөн эмессиздер. Да, даже все испытывал, они даже не изменились. Алар бардыгын сынап көрүшү дагы алар өзгөрүшкөн эмес. Тогда если мы ходим в церкви 50 лет, Анда биз жыйынга 20 жыл барсак, 50 жыл барсак, меняемся ли? биз өзгөрөбүзбү? Не меняется. Өзгөрүлбөйт. Наша плоть, она не меняется. Биздин денебиз өзгөрбөйт. Поэтому Иисус что сказал? Ошондуктан Иса эмне деп айтты? Истинно, истинно говорю вам, Чындыкты силерге айтып жатам. если человек не родится свыше, Эгерде адам өйдөдөн төрөлбөсө, не может видеть Царствие Божие. асман пашачылыгын көрө албайт. Если плоть меняется, Эгерде дене өзгөрсө, тогда не надо родиться свыше. анда асман өйдөдөн Просто плоть сама меняется, тогда мы можем жить святой жизнью. анда асмандан кайрадан төрөлүштүн кереги жок. Дене Почему өзгөрсө. Иисус говорит, что надо родиться свыше? Эмне үчүн Иса кайрадан өйдөдөн төрөлүш керек деп айтып жатат? Потому что плоть есть плоть. Анткени дене бул дене. Рожденный от плоть есть плоть. Денеден төрөлгөн бул денелик нерсе. Рожденный от духа есть и дух. Рухтан төрөлгөн нерсе бул рух. Подобно тому, что обезьяна не станет человеком, Маймыл адам боло албагандай эле,
Плоть не станет духом. дене эч качан рух боло албайт. Плоть не станет святой. Дене ыйык боло албайт. Плоть не станет праведной. Дене адил боло албайт. Плоть до конца плоть. Дене аягына чейин дене болот. Поэтому не плоть должна меняться. Ошондуктан дененин өзгөрүшүнүн кереги жок. Что надо меняться? Эмне өзгөрүш керек? Ваша душа должна родиться свыше. Сиздердин жан дүйнөңүздөр өйдөдөн кардан төрөлүш керек. Аминь. Аминь. Поэтому Бог послал ядовитых змеев, Ошондуктан Кудай уулуу жыландарды жөнөттү. чтобы жалил народ. Алар адам элдерди чагыш үчүн И тем более Бог это ядовитых змеев не убирает. жана ага карабастан теңир уулуу жыландарды алган жок. Что это значит? Бул эмнени билдирет? Ядовитых змеев Бог послал, Кудай уулуу жыландарды жөнөттү, чтобы жалил народ. элди чагыш үчүн. Что это значит? Бул эмнени билдирет? Какая цель у Бога? Кудайдын максаты эмне? Их убить? Аларды Их өлтүрүүбү? уничтожить? Аларды жок кылуубу? Нет. Жок. Если так, тогда Он не дал бы медного змея. Эгерде ошондой болсо анда же жыланды бербейт болчу. Если Бог хотел бы просто их уничтожить, тогда не надо было им дать путь спасения. Эгерде Кудайларды жок кылгысы келсе, анда куткарылуу жолун бериштин Тогда кереги жок для болчу. чего Бог им дал ядовитых змеев? Анда эмне үчүн Кудайларга уулуу жыландарды берди? Для чего Бог в вашей жизни дает трудности, проблему? Эмне үчүн Кудай сиздердин жашооңуздарда кыйынчылыктарды берет? Почему в вашей жизни Бог не убирает грех? Эмне үчүн Кудай сиздердин жашооңуздарда күнөөнү алып койбойт? Ой, греха не было бы хорошо. Ой, күнөө жок болсо жакшы болмок. Ой, болезни не было бы хорошо. Оору жок болсо жакшы болмок. Ой, проблемы не было бы хорошо. Маселе жок болсо жакшы болмок. Ядовитых змеев не было бы хорошо. Уулуу жылан жок болсо жакшы болмок. Почему Господь это не убирает? Эмне үчүн Теңир бул нерсени алып койбойт? Почему обстоятельства не поменяет? Эмне үчүн жагдай өзгөрбөйт? Бог говорит вам, Кудай айтып жатат сиздерге. поменяйте вашу душу. Жан дүйнөңүздөрдү өзгөртүңүздөр. Ваша душа должна родиться свыше, принадлежит Богу. Сиздердин жан дүйнөңүздөр өйдөдөн төрөлүп, Кудайга тиешелүү болуш керек. В конце концов, Аягында израильский народ, они не могут избегаться, чтобы не ужалили ядовитые змеи. Израиль эли кача алган эмес, уулуу жыландарды чакпаш үчүн. Но они могут избегаться от смерти. Бирок алар өлүмдөн кача алышат. Когда? Качан? Когда они смотрят на медного змея. Качан алар жез жыланга карашканда. На этой земле ядовитые змеи есть. Бул жер жүзүндө уулуу жыландар бар. Это обстоятельство не поменялось. Бул жагдай өзгөргөн жок. Только что меняется? Бирок бир гана эмне өзгөрөт? Их взгляд, Алардын көз карашы, их сердце. алардын жүрөгү. Они до этого смотрели на землю. Алар буга чейин жерге карашкан. Здесь нет хлеба. Бул жерде нан жок. Здесь нет воды. Бул жерде суу жок. Где именно здесь? Бул жерде, бул кайсыл На жерде? небе? Асмандабы? Или на земле? Же жердеби? Здесь, на земле. Бул жерде Они сейчас смотрят куда? азыр алар кайсыл жакка карап На эту жатышат? землю смотрят. Ошол жерге карап На это жатышат. обстоятельства смотрят. Ошол жагдайга карап жатышат. Поэтому они умирают. Ошондуктан алар өлүшкөн. Бог не поменял их обстоятельства. Кудай алардын жагдайын өзгөрткөн жок. Бог поменял их взгляд. Кудай алардын көз карашын өзгөрттү. Не смотри больше на землю. Мындан ары жерге караба. Не смотри больше на обстоятельства. Мындан ары жагдайга караба. Подними очи твои. Көзүңдү өйдө көтөр. Уповай на Господа. Теңирге таян. Смотри на Слово Бога. Кудайдын сөзүнө кара. Что Слово Бога вам говорит? Кудайдын сөздөрү сизге эмне деп жатат? Что Иисус вам говорит? Иса сиздерге эмне деп жатат? На небе какая воля Бога к вам? Асмандагы Кудайдын эрки кандай Смотри сиздерге? на это. Ошого кара. Тогда что с вами происходит? Ошондо сиздер менен эмне болот? Ход ядовитый змей вас укусил. Уулуу жылан сиздерди чакса дагы, Ядовитый змей ужалил вас. уулуу жылан сиздерди чакса дагы, Библия говорит, китеп айтып жатат. не умрете. Өлбөйсүңөр, Останется жив. тирүү каласыңар. Не умрете. Өлбөйсүңөр, Останется жив. тирүү калат. Кто может одолевать ядовитых змеев? Ким уулуу жыланды жеңе алат? Человек, кто смотрит на медного змея. Жез жыланды караган адам. Аминь. Аминь. Бог не поменяет ваши обстоятельства. Кудай сиздердин жагдайыңыздарды өзгөртпөйт. Бог поменяет вашу душу, Кудай сиздердин жан дүйнөңүздөрдү өзгөртөт. чтобы вы уповали на Иисуса, Сиздер Исага таяныш үчүн, чтобы вы надеялись на Бога, сиздер Кудайга үмүттөнүш үчүн, чтобы вы верили в Его Слово. сиздер анын сөзүнө ишениш үчүн. Тогда что происходит? Анда эмне болот? Живот болит, Ичи оруп жатат, диарея идет. жана ичи өтүп Но в жатат. душе пастора Бирок пастордун жүрөгүндө уже здоров.
жан дүниесінде ал В дени сак. вашей жизни проблема есть. Сіздердің жашооңуздарда көйгөй бар. Трудности не заканчиваются. Кыйынчылыктар бүткөн жок. Но если вы верите в Слово Бога, Бирок сіздер Кудайдын сөзүнө в ишенсеңиздер, вашей душе сіздердин жан дүниеңиздөрдө уже вы счастливые. сіздер бактылуусуздар. Весьма хорошо. Бардыгы жакшы. Вы счастливые люди. Абдан жакшы сіздер бактылуу Вы адамсыздар. совершенные. Жеткилең адамсыздар. Когда? Качан? Когда вы верите в Божье Слово. Качан сіздер Кудайдын сөзүнө ишенгенде? Когда вы снимаете ваши обуви. Качан сіздер өзүңүздөрдүн бүт кийимдерди чечкенде? Когда вы оставите свой опыт. Качан өзүңүздөрдүн тажрыйбаңыздарды Что калтырганда? Библия вам говорит? Китеп сіздерге эмне деп Когда жатат? вы на это смотрите. Качан сіздер ошол нерсеге С караганда, этого момента ошол учурдан баштап, живой Бог в вашей жизни начинает действовать. тирүү Кудай сіздердин жашооңуздарда иштей баштайт. Аминь. Аминь. Мы посмотрим Эки жазууну карайбыз. числа 21 глава, 9 стих. Сандар 21 бөлүм 9-ырсап. «И сделал Моисей медного змея, и выставили его на знамя. И когда змей ужалил человека, он, взглянув на медного змея, оставался жив». Муса жезден жылан жасап, шыргыйга кадап койду. Жылан чаккан киши жез жыланды карап терүү калып жатты. Что Библия говорит? Китеп эмне деп жатат? Да, ядовитый змей сейчас идет. Улуу жылан азыр бара жатат сиздерге. О, я не хочу. Мен каалабайм. Я убегаю, Мен качам. убегаю. Качам. Чтобы только змей не укусил меня. Ушул жылан мени чакпаш үчүн. Поэтому у меня нету покоя. Ошондон менде тынчтык жок. У меня нету, как отдыха нету. Менде эс алуу мүмкүнчүлүгү жок. Вам нравится отдых? Сиздерге эс алган жагабы? И в школе как отдохнуть хорошо? Ысык көлдө эс алган жакшыбы? Да, где-то неделю. Бир жума ичинде Да. А эсет? Отдых. эс алуу. Да. Это вам нравится? Сиздерге жагабы? Да. Ооба. Отдых хорошо, да? Эс алуу бул Но жакшы. пока вы убегаете от ядовитых змеев, Бирок сиздер улуу жыландан качып жатканда отдыха нету. эс алуу жок. Покоя нету. Тынчтык жок. О, змей! О, жылан. О, змей! О, жылан. Большинство людей Көп всю жизнь убегаются от ядовитых змеев. Көп адамдар көп учурда улуу жыландан качышат. И Бог через Моисея говорил: Жана Кудай Муса аркылуу айтты. слушайте меня, Мени уккула. слушайте меня. Мени уккула. Вы не можете убегаться. Силер кача албайсыңар. В конце концов, ядовитый змей ужалит вас. Аягында улуу жылан силерди чагат. Вы умрете. Жана силер өлөсүңөр. Есть только один путь спасения. Бир гана куткарылуу жол бар. Это на медного змея смотрите. Бул жез жыланга кароо. Тогда вы не умрете. Ошондо силер өлбөйсүздөр. Бог обещал. Кудай убада кылган. Останется жив. Тирүү калат деп. Смотрите на медного змея. Эгерде жез жыланга караса, И слышали они, жана алар угушкан, какую ерунду он говорит. жөн эле нерсени айтып Сейчас жатат. прямо передо мной змей здесь, змей. О, менин алдымда жылан У турат. меня никогда смотреть на медного змея. Мен жез жыланга караганга убактым жок. Люди так живут. Ушинтип адамдар жашашат. Зачем в церкви ходит? Эмне үчүн жыйынга барышат? Зачем слушать Слово Бога? Кудайдын сөзүн эмнеге угушат? У меня сейчас такая проблема. Менде азыр мындай жагдай бар. Вот перед глазами такая проблема стоит. Мындай маселе турат менин алдымда. У меня никогда слушать Слово. Менде Кудайдын сөзүн укканга убакыт Когда жок. все спокойно будет, Качан бардыгы тынч болгондо, тогда ладно, я в церковь прихожу. ошондо мен жыйынга А келем. пока у меня никогда. Азыр менде убакыт жок. Потому что у меня такая большая проблема стоит. Анткени менде азыр чоң ушундай көйгөй турат. Как я могу смотреть на медного змея? Кантип мен жез жыланга карай алам? Вы подумайте. Сиздер ойлонуп көрүңүздөр. Сейчас на этой земле змей меня кусает. Азыр бул жерде мени жылан чагып жатат. Чтобы смотреть на медного змея. Бирок жез жыланга караш үчүн Чтобы я поднял очи на небо. мен көзүмдү асманга көтөрүш үчүн Я же не могу избегаться от змеев. мен жыландан кача албайм да. Правда? Чынбы? Поэтому какой человек может смотреть на медного змея? Ошондуктан кандай адам жез жыланга карай алат? Кто оставил свой путь? Өз жолун калтырган адам. Я сам избегаю именно от змеев. Мен өзүм жыландардан качып жатам. Это невозможно. Бул мүмкүн эмес. Все равно рано или поздно я погибну. Качан гана болбосун мен Когда өлүм. человек поймет свой результат жизни, Качан ал өз жашоосунун жыйынтыгын билгенде адам происходит покаяние. тобо кылуу келет. Господь, я сдаюсь. Теңир мен Я все мои способы я оставлю. менин баардык ыкмаларымды калтырам. Я теперь только на Тебя уповаю. Мен бир гана сага таянам. Господь, Ты меня помилуй. Теңир сен мага ырайым кыл. Среди всех
Бардыгынын арасында один человек уже ужален змеем. бир адам жылан менен чагылды. Он поднял очи, Ал өзгөзүн көтөрдү, смотрел на медного змея. жез жыланга карады. Чудо произошло. Керемет болду. Только что яд был, яд змея была. Бул жерде улуу жыландын уусу бар Только болчу. он смотрел на медного змея, Ал жез жыланды карары менен яд исчез. уу жок болду. Как? Ой, кандай Уже не болит. оорубай жет, Уже ооруган яда жок. нету. Эми уу жок. Как? Кандай болушу О, мүмкүн? слово Бога было верное. О, Кудайдын сөзү чындык экен. Действительно, Бог прав. Чынында Кудай туура Когда айтыпты. я смотрел на медного змея, Качан мен жез жыланга караганда я не умер. мен өлгөн Теперь жокмун. вокруг смотрит. Эми карап жатат Все айналасын. убегают. Бардыгы качып жатат. Все избегаются. Бардыгы качып О, жатат. подожди. Ай, токтоп тур, токтоп Ой, тур. слушайте А меня. мени уккула. Вам не надо избегаться. Сиздерге качыштын кереги Не жок. надо убегать. Качыштын кереги жок. Моисей сказал, Муса айтты. смотреть на медного змея. Жез жыланга карагыла Вы деп. не умрете. Ошондо силер Они өлбөйсүңөр. пренебрегают. Алар четке Какую-то кагышат. ерунду говоришь. Сен эмнени айтып жатасыз? Это Бул секта. болгон нерсе. Бул жоңгон Такое не секта. может быть. Мындай болушу Сейчас мүмкүн змей эмес. меня кусает. Азыр менин жылан чагып Надо жатат. избегать. Качыш керек. Пожалуйста, слушайте меня. Сураныч мени уккула. Вот смотрите на меня. Мага карагыла. Змей меня укусил. Жылан мени чакты. Точно ужален был. Чынында мен Вот смотри, чагылгам. я жив. Бирок кара мен тирүүмүн. Это чудо. Бул керемет. Бог действует. Кудай иштейт. Вы тоже смотрите на этого змея. Силер дагы жез жыланга Вы карагыла. не умрете. Ошондо силер өлбөйсүңөр. Не страшитесь. Коркпогула. Бог вас не обманывает. Кудай силерди алдабайт. И таким образом, один за другим начали смотреть на медного змея. Ушинтип биринин артынан бири жез жыланга карай Что баштады. происходит? Эмне болду? Они оставались жив. Алар тирүү калышты. Аминь. Аминь. Что это означает? Бул эмнени билдирет? Это есть Евангелие. Бул жакшы кабар. Давайте посмотрим. Эки жазууну карайбыз. Евангелие от Иоанна, 3 глава, 14 стих. Жаккан 3-бөлүм 14-ырсап. Евангелие от Иоанна, 3 глава, 14 стих. «И как Моисей вознес змею в пустыне, так и должно вознесено быть Сыну Человеческому». Жаккан 3-бөлүм 14-ырсап. Муса чөлдө жыланды жогору көтөргөндө адам уулу да жогору көтөрүлүүгө тийиш. Что Библия говорит? Китеп эмне деп жатат? Как Моисей вознес змею на пустыне, Муса чөлдө жыланды жогору көтөргөндөй, так Иисус должен распяться на кресте. ошондой эле Иса Машаяктагы айкаш чыгышта каталыш керек. За что? Эмне үчүн? 15 стих. 15-ырсап. «Дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». Ошондо ага ишенген ар бир адам төбөлүк өмүргө ээ болот. Теперь понятно. Эми түшүнүктүү. Почему в Ветхом Завете такую историю Бог написал? Эмне үчүн Кудай эски келишимде ушундай окуян жазган? Чтобы сегодня нам показать. Бүгүн бизге көрсөтүш үчүн. Мы избегаемся от греха, Биз күнөөдөн качабыз, мы избегаемся от проблемы, маселелерден качабыз. у нас нет покоя, Бизде тынчтык жок, у нас нет отдыха, бизде эс алуу жок. мы устали, Биз чарчадык, и Чарчады. умираем. өлүп бара Для жатабыз. таких нас. Ушундай биз үчүн Бог через эту историю нам показывает. ушул окуя аркылуу бизге көрсөтүп жатат. Когда во время Моисея человек, кто смотрел на медного змея, оставался жив, Муса учурундагы жез жыланга караган адам тирүү калгандай эле, так и сегодня среди вас, кто начинает смотреть на Господа, бүгүн дагы сиздердин араңыздарда Теңирге караганда, если вы смотрите на крест Иисуса Христа, эгерде Иса Машаяктын айкаш чыгышына карасаңыздар, что Иисус совершил для вас? сиздер үчүн Иса Машаяк эмне кылгандыгын, Когда вы увидите это сиздер ошону көрүп алганда и верите в это, жана ошого ишенгенде, что с вами происходит? сиздер менен эмне болот? Вы освободитесь от яда греха. Сиздер күнөөнүн уусунан бошоносуздар. Господь Бог освободит вас от закона смерти и греха. Теңир сиздерди күнөөнүн мыйзамынан жана күнөөсүнөн бошотот. Тогда вы больше не умрете из-за греха. Ошондо сиздер күнөөнүн айынан өлбөйсүздөр. Вы приобретете жизнь вечную. Сиздер түбөлүк өмүргө ээ болосуздар. Аминь. Аминь. Поэтому нам надо посмотреть, Ошондуктан биз карашыбыз керек. как это происходит. Кандай болот бул нерсе? Давайте Иеремия 17 глава, 1 стих. Жеремия 14-бөлүм, Иеремия, Ветхий Завет, 17 глава, 1 стих. эски келишим Жеремия 17-бөлүм 1-ырсап.
Так, грех Юды написан железным лицом, алмазным острием, начертан на скрижали сердца их и на рогах жертвенников их. Жүйіттің күнөсү темир кескич менен алмаздын мизи менен алардын жүрөк локторуна жана алардын курмандык чалынуучу жайларынын мүйүздөрүнө жазылды. Так, когда человек согрешает, Качан адам күнөө кетиргенде запись греха появляется на двух местах. күнөөнүн жазуусу эки жерде пайда болот. Первый, в ваших сердцах появляется запись греха. Биринчи сиздердин жүрөгүңүздөрдө жазылат. О, я согрешил. Ой, мен күнөө кетирдим. Чувство вины появляется. Кандайдыр бир күнөө сезими пайда болот. Совесть заговорит. А бир сүйлөй баштайт. Вы понимаете, что вы согрешили. Сиздер күнөө кетирген экениңиздерди биле аласыздар. Правда? Чынбы? Еще есть одно место, где запись греха появляется. Жана күнөө жазылган экинчи жай бар. На небе Дагы бирөө. есть скиния. Асманда ыйык жай бар. Это вечная скиния. Ыйык чатыр бул түбөлүк чатыр. Там есть жертвенник. Ал жерде курмандык чалуучу жай бар. Это квадратный. Ал төрт бурчтуу. На рогах жертвенников Ошол курмандык чалуучу жайдын там мүйүздөрүндө ваша запись греха появляется. сиздердин күнөөңүздөр жазылат. Но есть разница. Бирок айырмасы бар. На этой земле Бул жерде со временем у вас появляется запись греха. сиздерде убакыт өткөндөн кийин жазылат. То есть, когда вы согрешите, Сиздер мындай айтканда күнөө тогда кетиргенден кийин появляется запись греха. ошондо жазылат. То есть, у вас никогда не появляется запись греха завтрашнего. Сиздердин мындай болот, ошондо сиздердин кетирген күнөөңүздөр Заранее не появляется. алдын ала пайда болбойт. Только тогда, когда вы согрешаете, Алдын ала жазылбай сиздер күнөө тогда кетиргенде только гана появляется. ошондо жазылат. Но на небе Бирок асманда это вечный мир. бул түбөлүк жашоо. Там нету прошлого времени, Түбөлүк дүйнө ошол жактан там өткөн нету жок вечного будущего времени. жана боло турган учур жок. Поэтому на небе, на роге жертвенника Ошондуктан асманда мүйүздөрдө запись греха күнөөнүн жазуусу не со временем появляется. ал убакыт өткөндөн кийин жазылбайт. Вам понятно? Түшүндүбү? Уже все ваши грехи, Сиздердин баардык күнөөлөрүңүз от Адама до последнего человека, адам атадан баштап эң акыркы адамга все чейин грехи там на роге жертвенника уже написано. баардыгы ошол мүйүздөрдө жазылган. Тогда что нужно? Анда эмне керек? Первосвященник Биринчи кызматчы кровью жертвы за грех. ошол күнөө үчүн курмандык чалынган На роге жаныбарды, жертвенника кровью надо мазать. ошол мүйүздү кан менен жабыш керек. Что это значит? Сыйпаш керек. Бул эмнени билдирет? Изглажит. Бул жабы. Да, кровью покрывает, Күнөө менен жабат кровью изгладит запись греха. жана баардыгын жабат. Тогда Бог смотрит на это. Ошондо Кудай ошого карап, О, подожди, я посмотрю. ой күтүп тур мен карайын. У них есть грех или нет? Анда күнөө барбы же жокпу? Не видно. Көрүнбөйт. Только есть кровь. Бир гана кан бар. Тогда Бог что говорит? Кудайдын Все их грехи уже прощены. алардын баардык күнөөлөрү кечирилди. Больше я не вижу запись греха. Мындан ары мен күнөөнүн жазуусун көргөн жокмун. Поэтому я даже не помню, что у них какое беззаконие. Ошондуктан алар кандай мызасыздыктар аткаргандыгын эсимде Бог, жок. смотря на это роги жертвенников, так нам говорит. Теңир ошол мүйүздөргө карап жазылган бизге айтып жатат. Аминь. Амин. Поэтому Иисус что он должен делать? Ошондуктан Иса эмне кылышы керек? Давайте посмотрим. К Евреям 9 глава, 12 стих. Еврейлерге 10 бөлүм 12 ырса. И не с кровью козлов и тельцов, но со своей кровью однажды вошел во святилище и приобрел вечное искупление. Кечиристер Еврейлерге 9 бөлүм 12 ырса. Текелердин, торпоктордун каны менен эмес, өз каны менен бир ирет ыйык жайга кирип, бизге түбөлүк куткарылуу алып берди. Где? Кайсыл жерде? На небе. Асманда. Где? Кайсыл жерде? На небе. Асманда. В вечном мире. Түбөлүк жерде. Почему он там делал? Эмне үчүн ал жакта кылды? Чтобы приобрел вечное искупление за нас. Түбөлүк кечирилүү алыш үчүн биз үчүн. То есть все записи нашего греха на небе там написано. Биздин баардык күнөөбүз ушул асманда жазылган. Поэтому Иисус взял на себя грех мира. Ошондуктан ал баардык жер жүзүнүн күнөөсүн өз мойнуна алды. Об этом Иоанн свидетельствовал. Ошол жөнүндө Жакан айткан. Вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира. Жакан чөмүлдүчү мына Кудайдын козусу өз
мойнуна бардык жер жүзүнүн күнөөсүн Потому алган. что на небе запись греха от Адама до последнего человека, все там есть. Анткени асманда адам атадан баштап акыркы адамга чейин бардык жазуулар бар. Чтобы изгладить все грехи, Бардык күнөөлөрдү жоюш үчүн нужно было взять на себя грех мира. бардык жер жүзүнүн күнөөсүн өз мойнуна алыш керек болчу. Поэтому он взял на себя грех мира, Ошондуктан жер жүзүнүн күнөөсүн өз мойнуна алды. на кресте распялся, Акаш чашта каталды. ибо возмездие за грех смерти. Анткени күнөө үчүн кул бул өлүм. Он смертью своей заплатил за все грехи этого мира. Ал өзүнүн өлүмү аркылуу бул дүйнөдөгү жер жүзүндөгү адамдардын бардык Амен. күнөөсүн үчүн күн төлөдү. И сказал, совершилось. Омин жана ал аткарылды деп айтты. Теперь через 3 дня он воскрес. Эми ал 3 күндөн кийин кайрадан тирилди. Теперь он поднялся на небо. Эми ал асманга көтөрүлдү. Он теперь как первосвященник. Ал эми биринчи кызматчыдай Он со своей кровью вошел в святилище. ыйык жайга өз каны менен кирди. Перед Богом Кудай алдында он доказал. ал далилдеди. За все грехи этого мира Бул жер жүзүндөгү бардык күнөөлөр я үчүн пролил крови. мен кан төктүм. Я заплатил смертью. Мен өлүм менен күн Он төлөдүм. со своей кровью все наши записи греха все изгладил. Ал өзүнүн каны менен биздин бардык күнөөлөрүбүздүн жазуусун жойду. В этот момент Ошол учурда, Бог больше не увидит запись нашего греха. ошол учурдан баштап Кудай биздин күнөөлөрүбүздү көрө алган жок. Перед Богом Кудай алдында все грехи наши биздин бардык күнөөлөрүбүз простились, кечирилди, омылись, тазаланды, закончились. бүттү. Теперь Бог что нам говорит? Эми Кудай бизге эмне деп жатат? Евангелие от Матфея 6 глава 10 стих. Матай 6-бөлүм 10-чу сап. Евангелие от Матфея 6 глава 10 стих. Да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Матфея 6-бөлүм 10-чу сап. Сенин башчылыгың келсин, асмандагыдай эле жерде да сенин эркиң аткарылсын. Что это значит? Бул эмнени билдирет? Вы знаете воля Бога? Сиздер Кудайдын эркин билесиздерби? Что есть воля Божья? Кудайдын эрки бул эмне? Наше освящение. Бизди ыйык кылуу. Наше освящение. Бизди ыйык кылуу. Это воля Бога где совершилась? Бул Кудайдын эрки кайсыл жерде аткарылды? На небе, Асманда, в вечном мире. түбөлүк жерде. Уже совершилась. Бардыгы аткарылды. Уже совершилась. Аткарылды. Где только остается? Бир гана кайсыл жерде калат? Так же на земле. Ошондой эле жерде. Так же на земле. Жерде. На небе это где? Асманда бул кайсыл На жерде? роге жертвенников. Мүйүздөрдө Уже кровью Иисуса все грехи покрылась. Исанын канынын бардыгы жоюлду. Теперь кровь Иисуса где нужна? Эми Исанын каны вашем кайсыл жерде сердце. керек? Сиздердин В жүрөгүңүздөрдө. ваших сердцах. Сиздердин Где жүрөгүңүздөрдө есть запись греха. күнөөнүн жазуусу Теперь бар. этой кровью ваши грехи все покрывается. Ошол кан менен бардык күнөөлөр жабылса, жоюлса, Тогда что анда происходит? эмне болот? Как на небе все мы освящены, Асманда биз бардыгыбыз эле жарык болгондой, так же на этой земле тоже мы сделаемся освященными. ошондой эле бул жерде дагы биз таза болобуз. Аминь. Аминь. Поэтому Бог что нам говорит? Ошондуктан Кудай бизге эмне деп жатат? К Римлянам 10 глава, Римдиктерге 10-бөлүм, к Евреям 10 глава 17 стих. Еврейлерге 10-бөлүм 17 сап. И грехов их, и беззакония их не воспомяну более. Ошондон кийин алардын күнөөлөрү менен мыйзамсыздыктарын эстебей. Потому что записи нету больше. Анткени мындан ары жазуу жок. Когда запись греха есть, тогда может помнить, что такой грех совершил. Күнүнүн жазуусу болгондо эстей алат, ушундай күнөө кетирилди деп. Уже все запись греха кровью Иисуса прощены. Бардык күнөөлөрүн жазуусу Исанын каны менен кечирилди. Полностью покрыты на небе. Толугу менен жабылды, жоюлду. Поэтому на небе нигде нет записи нашего греха. Ошондо асманда эч жерде күнөө жөнүндө жазуу жок. Бог что нам говорит? Кудай бизге эмне деп жатат? Я не помню. Мен эстебейм, Я не знаю, мен билбейм. какой грех вы Силер совершили. кандай күнөө кетирдиңер? Я не вижу этого. Мен аны көрбөй жатам. Почему? Эмне үчүн? Потому что за все грехи наши Анткени биздин бардык күнөөбүз үчүн Иисус со своей кровью полностью заплатил. Иса өз каны менен толугу менен кун төлөдү. Аминь. Аминь. Тогда на небе Бог не вспомнит наши грехи. Анда Кудай асманда биздин күнөөбүздү эстебейт. Когда эта воля совершается в вашей душе, Качан ушул Кудайдын эрки силердин жүрөгүңүздөрдө аткарылганда, слушая Евангелие, жакшы кабарды угуп, слушая Слово Бога, Кудайдын сөзүн угуп, если на небе греха нету, эгерде асманда күнөө жок болсо, если Бог говорит, что больше нет греха, эгерде Кудай менен ары күнөө жок десе, значит нет греха. анда күнөө жок.
Я тоже не помню более. Менден дагы мындан ары эстебейм. Нашей душе, когда вы верите в это, Качан сиздер жан дүниеңиздер ушуга ишенгенде, когда вы, смотря на то, что на небе произошло, асманда болгон нерсеге карап, когда вы верите в это, ошого карап ишенгенде, тогда в вашей душе тоже все грехи исчезнут. сиздердин жан дүниеңиздердеги баардык күнөөрү жок болот. Аминь. Аминь. Когда человек, который ужален от змеи, Качан жылан менен чагын адам пока есть яд, өзү у болгондо, но когда смотрит на бедного змея, у болгон у бар болуп бирок это змей медью покрытый. жез жыланга караганда Это змей не живой, бул жылан түрү эмес. уже медью покрытый. Жез менен жабылды. Библия говорит, медь это суд Божий. Жез бул Кудайдын соту деп айтып жатат. Уже суд получил. Сот болду. Это грех, который меня кусает. Бул күнөө мени чаккан күнөө, Грех, который меня ужалит. мени тиштеген жана чаккан күнөө. Уже получил суд. Ал соттолду. Где? Кайсыл жерде? На кресте. Айкашчыгачта. Вечно. Түбөлүккө, Навсегда. аягыны чейин. Уже медью покрытый. Түбөлүккө жез менен Уже жабылды. кровью Иисуса покрытый. Исанын каны менен жабылды. А больше греха нет. А мындан ары күнөө жок. Когда человек видит медного змея, Качан адам жез жыланды көргөндө, яд исчезает. у жок болот. Оставался жив. Түрү калды. Больше не умирает. Мындан ары өлбөйт. Ура! О, ура! Больше яда нету. Мындан ары у жок. Больше у меня яд не действует. Мындан ары менде у Ура! иштебейт. Аминь. Когда? Качан? Когда вы верите, Качан сиздер что ишенгенде, на небе Иисус совершил вечное искупление за вас. асманда теңир Иса бардык күнүрүдө Смотря жок на это, кылгандыгын, когда вы верите в это, качан ошого карап сиздер ишенгенде, тогда на этой земле, хотя грех вас кусает, ошондо бул жерде сиздерди жылан күнөө тиштесе на дагы, этой земле проблема вас ужалит. бул жердеги көйгөйлөр сиздерди чакса дагы, Но когда вы верите, что Иисус уже совершил ваше спасение на небе, бирок Иса Мошах сиздерди бардык күнөөбүздү жуугандыгын ишенгенде, верою асманда в Иисуса, Исага болгон ишеним аркылуу вы можете освободиться от греха. сиздер күнөөдөн бошоно аласыздар. Аминь. Аминь. Это если твоя воля как на небе совершилась, так же на земле. Бул сенин асмандагы эркиң аткаргандай эле жерде дагы аткарылгандыгы. Аминь. Аминь. Римлян 3 глава 23. Римдиктер 3 бөлүм 23 сап. Потому что все согрешили и лишены славы Божией, Себеби бардыгы күнөө кетирип, Кудай кыла турган таңктан айрылып калышкан. получая оправдание даром по благодати Его искуплением во Христе Иисусе. Бирок бардыгы анын ырайымы менен Машаяк Исанын кун төлөп куткаруусу аркылуу бекер акталышты. 23 стих – это земное ваше обстоятельство. Бул 23 ырсап сиздин жердеги жагдайыңыздар. Оно не меняется. Ал өзгөрбөйт. Сегодня тоже вы согрешили, Бүгүн дагы сиздер күнөө кетирдиңиздер. завтра согрешите, Эртең кетиресиздер. через год согрешите, Бир жылдан кийин до кетиресиздер. смерти согрешите. Өлгөнгө чейин күнөө кетирилет. Ваша греховная плоть, она не меняется. Сиздердин күнөөкөр денеңиздер өзгөрбөйт. Сегодня тоже есть ядовитый змей, Бүгүн дагы улуу жылан бар. завтра тоже есть, Эртең дагы бар. через год тоже есть. Бир жылдан кийин дагы бар. Ядовитый змей не исчезнет. Улуу жылан жок болбойт. Тогда путь спасения не то, что ядовитый змей исчезнет. Куткарылуун жолу бул улуу жылан жок болгондугу эмес. Путь спасения не то, что вы перестанете грешить. Куткарылуу жолу бул күнөө кетирүүнү токтотуу эмес. Другой путь спасения Бог дал. Башка куткарылуу жолун Кудай бизге берди. Что? Бул эмне? 23 стих, в таком положении находясь. Ошол 23 ырсаптын жагдайында туруп, Если ваша душа уповает на 24 стих, бирок сиздердин жан дүйнөңүздөр 24 ырсапка таянса, что Бог совершил для нас? Кудай биз үчүн эмне кылгандыгын, Искуплением во Христе Иисусе. эмне кылды бизди Иса Машаяк аркылуу, Это же вечное искупление кун же. төлөп куткаруусу аркылуу бул түбөлүк куткарылуу. По благодати Его, Анын ырайымы менен даром, бекер вы все получили оправдание. сиздер бардыгыңыздар акталдыңыздар. Аминь. Аминь. Бог что вам говорит? Кудай сиздерге эмне деп жатат? Вы согрешили, поэтому грешник, Бог говорит так. Силер күнөө кетирдиңер, ушундуктан күнөө көрсүңөр деп айтып жатабы Кудай? Нет. Жок. Да, вы согрешили. Ооба, силер күнөө кетирдиңер. Факт. Бул факт. Но Бирок за все ваши грехи Сиздердин- Иисус искупил. сиздердин бардык күнөөңүздөр үчүн Иса кун төлөдү. Навсегда. Түбөлүккө. Поэтому Бог вас оправдал. Ошондуктан сиздерди Кудай актады. Бог говорит, больше у вас нет греха. Кудай деп жатат, мындан ары силерде күнөө жок деп. Больше вы не грешные. Мындан ары силер күнөөкөр эмессиңер. Вы праведные. Силер адил адамсыңар. Аминь. Аминь.
Это есть и настоящее Рождество. Бул чыныгы Исанын төрүлгөндүгү На майрамы. этой земле, Бул жерде где полно было только грех, бир гана күнөө толгон Иисус родился. Иса төрөлдү. Его праведность родилась. Анын адилдиги төрөлдү. Его святость родилась. Анын ыйыктыгы төрөлдү. Его вечная жизнь родилась. Анын түбөлүк өмүрү төрөлдү. Настоящее Рождество Чыныгы Исанын төрөлгөндүгү майрамы не просто 25 декабря отмечает праздник. бир гана 25 декабрда майрамдагандыгы эмес. В душе каждого из вас Ар бир сиздердин жүрөгүңүздөрдө это праведность Иисуса родилась. бул Иса Машаяктын адилдиги төрөлдү. Я больше не грешный. Мындан ары мен күнөөкөр эмесмин. Все мои грехи прощены кровью Иисуса. Менин бардык күнөөлөрүм Исанын каны менен кечирилди. Он меня оправдал. Кудай мени актады. Я праведник. Мен адил адаммын. Когда вы через веру в Иисуса Христа родились свыше праведниками, Качан Исага ишеним аркылуу сиздер адил болуп төрөлгөндө, это есть и настоящее Рождество для каждого из вас. бул чыныгы Исанын төрөлгөндүгү майрамы баарыңыздар үчүн. Аминь. Аминь. Поэтому мы празднуем. Ошондуктан биз майрамдайбыз. Поэтому мы радуемся. Ошондуктан биз кубанабыз. Если Иисус родился на этой земле, Эгерде Иса Машаяк бул жерде төрөлсө, если все равно вы грешники, бирок сиздер ага караштан күнөөкөр болсоңуздар, зачем радуетесь? анда эмне үчүн кубанасыздар? Если вы грешники, тогда все равно вы попадете в ад. Эгерде күнөөкөр болсоңуздар, анда ага караштан тозокко Тогда барасыздар. зачем мы радуемся тем, что Иисус родился на этой земле? Анда эмне үчүн Иса төрөлгөндүгүнө биз кубанабыз? Мы радуемся тем, что Иисус родился на этой земле, Биз кубанабыз Иса төрөлгөндүгү бул жерде төрөлгөндүгү үчүн. потому что Он спас нас от греха. Анткени ал бизди күнөөлөрдөн куткарды. Он за все наши грехи заплатил на Биздин кресте. баардык күнөөбүз үчүн айкаш чыгышта кун төлөдү. И искуплением во Христе Иисусе, Жана Иса Машаякта куткарылуу аркылуу по благодати Его, анын ырайымы менен даром, акысыз все мы получили оправдание. бекер биз баардыгыбыз кечирилүү алдык. Мы больше не грешники. Акталдык жана биз мындан ары күнөөкөр Мы все эмеспиз. праведники. Биз баардыгыбыз адил адамдарбыз. Благодаря Иисусу. Исага ыраачылык аркылуу билдирип, Когда человек смотрит на медного змея, качан адам жез жыланга караганда, этот змей уже мертвый. бул жылан өлүк. Этот змей не может меня убить. Бул жылан мени өлтүрө албайт. Уже медью покрытый змей. Жез менен жабылган жылан. Тогда оставался жив. Ошондо аны карап тирүү калган. Так и сегодня, Ошондой эле бүгүн дагы да, мы завтра тоже согрешим. ооба биз эртең да күнөө кетиребиз. Мы ошибочные люди. Биз ката кетирген Но адамдарбыз. благодаря Иисусу, Бирок Исанын ырайымы который аркылуу совершил вечное искупление. түбөлүк куткарылуу аткарган. Теперь что дальше мы делаем? Биз эмне кылабыз? Я ужален был, Мен чагылгам, смотрю на медного змея, жез жыланга карагам, оставался жив. тирүү калгам. Спасибо. Рахмат. Благодарю. Рахмат. Потом живя, Жашап, опять змей меня ужалил. кайрадан менен жылан чакты. Вопрос. Суроо. Что я буду делать? Мен эмне кылам? Прости, прости. Кечир. Пусть я не исчезни. Ой, жок болсунчу. Так я буду делать. Или снова смотрю на медного змея. Мен ошондой кыламбы же жез жыланга кайрадан караймбы? Как вы думаете? Сиздер кантип ойлойсуздар? Я смотрю на медного змея. Жез жыланга карайм. Я не исчез. Я не исчез. Я змей исчез. Жыландын усу жок болду. Я же это знаю. Мен аны билем. Поэтому я что делаю? Ошондо мен билем. Я смотрю на медного змея. Ошондо мен эмне кылам? Жез жыланга Опять я не карайм. исчез. Кайрадан Ура! Спасибо, Иисус! жок болот, ошондуктан ура. Дальше Исам живя, рахмат. Улантып жашап, Опять змей меня укусил. кайрадан жылан Я чагат. сразу смотрю на небо. Жез жыланга карайм. Иисус, спасибо! Иса рахмат. Ты за все эти грехи закончил. Сен ушу баардык күнөөлөрдү жок кылды. Ты пролил кровь за меня. Сен мен үчүн өзүңдүн каныңды Поэтому төктүң. этот змей меня не может убить. Ошондуктан бул жылан мени өлтүрө Спасибо, албайт. Иисус. Рахмат Иса. Так, благодарной душою Ушинтип ыраазы жан дүйнө менен вы служите Господу. сиздер Теңирге кызмат кылыңыздар. Это есть воля Божья. Бул Кудайдын эрки. Аминь. Аминь. Ой, Господи, прости меня, опять змей меня укусил. О, Теңир кечир мени, кайрадан мени жылан чакты. Тогда яд исчезнет. Анда жок болобу? Если плачет, Эгерде ыйласа, если просит прощения, кечирим сураса, тогда яд исчезнет. анда жок болобу? Библия нигде не говорит, что таким образом яд исчезнет. Китепте ишер жазылган эмес, ушул жол аркылуу жок болот деп. Смотрите на медного змея. Жез жыланга караңыздар. Смотрите на Иисуса Христа. Иса Машаякка караңыздар.
который распялся на кресте за ваши грехи. Сиздердин күнөөңүздөр үчүн акашашта каталган. На том кресте Ошол акашчагачта Иисус уже заплатил за все ваши грехи. сиздердин баардык күнөөңүздөр үчүн күн төлөдү. Поэтому Бог оправдал всех вас. Ошондуктан баардыгыңыздарды актады. Амен. Амин. Какая проблема не была бы, Кандай гана маселе болбосун, какая трудности не было бы, кандай гана кыйынчылык болбосун, Бог ядовитых змеев не убирает не для того, чтобы вас убить, Кудай улуу жыландарды сиздерди өлтүрүш үчүн алып койгондук эмес. только для того, чтобы жалили вас. Албагандыгы үчүн эмес, сиздерди жөн гана чагыш үчүн. Почему? Эмне үчүн? Потому что ужаленный смотрит на медного змея. Анткени чагылган адам жез жыланга карайт. Амин. Амин. Когда в вашей жизни происходит проблема, Качан сиздердин жашооңуздарда кыйынчылык маселе болгондо, не вы сами боретесь. сиздер өзүңүздөр күрөшпөңүздөр. Сразу признавайте, что я ужаленный. Мойнуңуздарга алып, менин чагылган Я сам адаммын деп, ничего не могу. эч нерсе кыла албайм деп, Сразу уповайте на Господа. ошол замат Кудайга Сразу надейтесь на Иисуса. ошол замат Исага таяныңыздар. И верите, что Иисус там меня спас от этой проблемы. Жана ишениңиздер, ошол жакта Иса мени ошол кыйынчылыктардан Он мой спаситель. жок кылгандыгын. Он мое спасение совершил на кресте. Иса менин куткаруучу, менин куткаруумду акашыгышта аткарды. Я верю в Иисуса Христа. Мен Иса Машаяка ишенем. Тогда мгновенно Ошондо ошол замат яд проблемы, яд болезни, яд обстоятельства Жаг- исчезнет в вашем сердце. жагдайдын уусу, күнөөнүн уусу сиздердин жашооңуздарда ошол замат жок болот. Ваша душа оживится, Сиздердин жан дүнөөңүздөр тирилет. надеждой Бога наполняется, Кудайга болгон үмүт менен толот. благодарностью наполняется, Ыраазычылыкка толот. с этой силой в любви, Ошол сүйүүнүн күчү менен, с этой силой Иисуса ошол Кудайдын Теңирдин до конца күчү менен жизни өмүрдүн аягына чейин вы преодолеваете все ваши обстоятельства жизни. баардык жашооңуздагы жагдайларды жеңип жашаңыздар. Хотя Бог не поменял ваши обстоятельства, Сиздердин жагдайыңыздарды Кудай өзгөртпөсө дагы, но Бог вам даровал Иисуса. бирок сиздерге Кудай Теңирди Через веру в Иисуса Христа Иса Машаякты берди. все ваши обстоятельства вы можете преодолевать. Исага болгон ишеним аркылуу сиздер баардык жагдайды жеңе аласыздар. Амин. Амин. Вы верите в Иисуса? Сиздер Иса Машаякка ишенесиздерби? Амин. Амин. Тогда вы грешники или праведники? Анда сиздер адил адамсыздарбы же күнөөкөрсүздөрбү? Праведники. Адил Все адамсыздар. грехи наши уже прощены. Биздин баардык күнөөлөрүбүз кечирилди. Иисус уже победил все наши грехи. Иса биздин баардык күнөөбүздү жеңди. Верой в Иисуса Исага болгон ишеним аркылуу мы все родились свыше праведниками. баардыгыбыз биз асмандан кардан адил адам болуп төрөлдүк. Это для каждого из нас настоящее Рождество. Бул ушул ар бириңиздер үчүн чыныгы Исанын төлөгөндүгү майрамы. На этом закончим. Ушу менен аяктайбыз. Давайте помолимся. Сыйынабыз. Дорогой Отец наш, мы благодарим Тебя. Асмандагы ата биз сага ачык билдиребиз. Ты 2000 лет тому назад послал Иисуса. 2000 жыл мурун сен Иса Машаякты жөнөттүң. По воле Твоей Он совершил наше спасение. Сенин эркиң аркылуу ал бизди кечирим аткарылды. Как к Евреям 10:10 написано, Еврейлерге 10-бөлүм 10-сап жазылгандай, по сей той воле мы освящены единократным приношением тела Иисуса Христа. бир ирет курмандык аркылуу Иса Машаяктын курмандыгы аркылуу түбөлүккө акталды. Мы благодарим Тебя. Биз сага ыраазычылык билдиребиз. Да, сегодня мы тоже радуемся тем, что Иисус родился на этой земле. Бүгүн дагы биз куанып жатабыз бул жерде, бул дүйнөдө Исанын төлөгөндүгү үчүн. Ты через медного змея нам показал путь спасения. Сен жез жылан аркылуу бизге куткарылуу жолун көрсөттүң. Мы благодарим Тебя. Биз сага ыраазычылык билдиребиз. Мы надеемся, чтобы никто не погиб во грехе. Биз үмүттөнөбүз, эч ким күнөөнүн ичинде өлбөш үчүн. Ты нам даровал единородного Сына Твоего, Сен өз уулуңду биз үчүн бердиң. чтобы все люди, веруя в Иисуса Христа, Бардыгы Иса Машаякка ишенүү аркылуу освободившись от греха, күнөөлөрдөн бошонуп, родились свыше праведниками. асмандан адил адамдар болуп төрүлүш үчүн. Ты помоги нам, чтобы это Евангелие распространялось до края земли. Сен бизге ырайым кыл, сен ушул жакшы кабарың жердин аягына чейин таралтыш үчүн. Все мы поручаем в руки Твои. Баарын сен колуңа тапшырабыз. Молились во имя Иисуса Христа. Исанын исмине сыйындык. Аминь. Аминь.